Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, туугандар! Бизде кезектеги автоунаабыз Hyundai Solaris, 2018 жылкы, 1.4 автомат коробка. Ким выкупка сурап атты эле, частный лицодон бир 450 миңдей өткөрүптүр. 350 миң берсеңиздер, өткөрүп берет, туугандар. Калган 19 ай калды, 19 айды 49 миңден төлөйсүздөр. 49 миң, 49 миңден. Жакшы, 49 миңди 19га көбөйтөсүздөр и плюс 350 миңди үстүнө кошосуздар. 350 миң азыркы водительге бересиздер, ошондо машинанын жалпы стоимости чыгат, туугандар, 1 200 000 тегереги. Карап көрүңүздөр, учурда төрт шипованный жаңы баллондо турат. Состояниясын көрдүңүздөр, вообще таза экен. 06 дейт, 159. Кайсы регион, туугандар, жазып коюңуздарчы. Аке, таптаза, өтө таза машина. Ички салону боюнча эми көрсөтүп коелу. Машинанын өзүнүн цвети серебристый, аке, күмүш түстө. Бул жерде актив плюс комплектация, полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү, мультируль. Пробеги 137 миң экен. Климат бар экен, туугандар, климат, кондиционер, подогрев передних сиденья, подогрев руль, штатный мафону и автомат коробка. Вообще сонун экен, климат бар экен. Заводской подлокотник, чехолдору бар жок ордунда, өтө таза экен. Төрт полныйсы да бул. Мынакей, арт жагы. Мотор жагыңызды ачып бере бериң. Арт жагынан да таза экен машина. Арткы крышка багажникти ача чечилген эмес, но меткалары бар ордунда, ветровиктер ордунда. Крылосу таза, капоттун крышкасы дагы таза. Но крыло дагы таза экен. Машина таза экен, туугандар, машина таза экен, өтө таза. Карап көрүңүздөр, туугандар. 350 миң бересиздер, калган 19 айды 49 миңден төлөп, машинаны өзүңүздөр өткөрүп аласыздар. Видеонун темасында номери болот, чаласыздар, байланышасыздар, анан жолугуп көрөсүздөр, туугандар.